Assalamu alaikum rahmatullah. Pakistan менен Афганистандын ортосундагы согуш эмнеден келип чыкты? Анын негизги себеби мисалы Талибан Афганистандын бийлигин Талибан башкарат. Ал эми көп мамлекеттер аларды террористтер деп кабыл алган. Ошондой эле Талибан Пакистан деген, Пакистандагы Талибан деген террористтер бар. Алардын дагы мүдөөсү азыркы бийликти алмаштырып, Пакистандагыдай биз шарият менен башкарылган бийликти коюшубуз керек деген террористтер. Эми ошолорду аларга каршы чабуул кылганда Пакистан бийлиги алар качып барып Афганистанга өтүп кеткен, Афганистан аларды коргойт экен. Афганистан террористтерди биздин мамлекетибизге коркунуч туудурган террористтерди коргоп атат деп ошол себептен согуш ачты. Албетте Пакистан өзүнүн бүтүндүгүн, өзүнүн суверендүүлүгүн сактаганы толук укуктуу. Бирок Афганистан террористтерди колдогон укугу жок. Эгер коргойм десе ошентип сокку жейт. Ушул маселе боюнча Сирияда жүргөн өздөрүн мужахидбиз деп атаган Ихван Кутбилердин сөздөрүн угуп көрдүм. Алар кайсыл жерде өздөрүнө окшоп тополоң кылып, террористтик кылып, бөлүп алам деп, улутчулдук кылгандардын баарын колдой берет экен. Угуп көрсөм, алар Талибан туура кылып атат, Афганистандыкы туура дейт. Ошолорду колдоп атышат. Ошондой эле Пакистанда Белуч дегендер бар. Алар дагы улутчулдук кылып, өзүнүн улуту үчүн Пакистандын бир районун өздөрүнүн бөлүп алып, Белучистан деген мамлекет курабыз деген күрттөр окшоп, ошону курабыз деген эл. Алардын калгандары Иранда аз бөлүгү. Ошо Иранда бир территориясын алып, өздөрүнчө Белучистан курабыз деген максатты көздөшөт. Ихвандар аларды да колдой беришет экен. Кыскасы булар үчүн каерде тополоң болуп турса, ошол булар үчүн пайда. Буларга жагат экен. Биз бүгүн шариятты коебуз деген шылтоо менен ушундай тополоң террористтик кылып аткандарга баарына каршыбыз. Бизге булардын шариятына караганда светтик мамлекет болгон ыңгайлуураак, жакшыраак. Мына буга бир мисал, Талибан бүгүн Афганистанга барып көргүлө. Афганистан өздөрү суфий дин карманышат. Алар суфийлер, керек болсо көпчүлүк аларга такбир да беришкен. Алар кубурийлер. Ким ушундай бузулуп кеткен өзүнүн динине, өздөрүнүн суфийлик динине каршы чыкса, же аларды каршы чыкса эмес, жөн гана ошону карманмаса, Афганистанда жашай албайт. Куугунтукка алынат. Же өлтүрүлөт, же жок болот. Ахлү-Суннага эч качан жол берилбейт. Ал жер Ахлү-Суннан өзүнүн Ахлү-Суннага ылайык ибадат кылуусуна жол беришпейт. Ушул шариятпы? Алардыкы шарият эмес. Ошондой эле белучлар дагы дал ошондой эле бузуку суфийлер. Ошондуктан ал жактагы өздөрүнчө шариятты орнотобуз деп аткан Ихван болобу, суфийлер болобу, башка террористтин баарын биз эч качан колдобойбуз. Бизге бүгүн ошо Пакистандын бийлигине окшогон светтик мамлекет болсо, ошонун өзү жетиштүү. Анткени алар буларга караганда жакшыраак болуп атат. Пакистанда Ахлү-Суннага дагы эч кандай куугунтук кылбайт. Бардык жамааттарга, бардык мазхабтарга баарына эркиндик берет. Баарына шарт түзүп берет. Ошентип Пакистан менен Афганистандын ортосундагы конфликттин негизги себеби ошол террористтер. Андан башка дагы кээ бир себептер бар. Мисалы, Афганистан менен экөөнүн ортосунда талашчу жерлер бар. Пакистанга убактында өтүп кеткен. Кийин ошону кайтарып алышыбыз керек деген Афганистандын өзүнүн дагы мүдөөсү бар. Негизи Пакистан менен Афганистан боордош бир тууган эл. Бүгүнкү Талибан, бүгүнкү Афганистандын бийлигине учурунда Пакистан жардам берген. Негизи эле Пакистан буларды мурдатан колдоп, башпанек берип, буларга колдоо көрсөтүп келет. Америка басып киргенде дагы ошолор башпанек берген. Ушунча жылдар колдоо көрсөтүп келген Пакистанга, мындайча айтканда, ичкен кудуна түкүрдү булар. Афгандар. Азыр экөө бири-бирин аткылашпай эле турат. Негизи согуш болбосун, биз аны каалабайбыз. Эгер толук кандуу согушка айланып кетсе, анда Пакистан Афганистандан 20-30 эсе күчтүү. Калкынын саны боюнча дагы, курал-жарак боюнча дагы, булар истребительдерден баштап өздөрү чыгарат. Баары бар. Афганистанда эчтеке жок. Бул биринчиден. Экинчиден, өзөктүк курал бар, атом бар Пакистанда. Бул деген Афганистанды бир күндө күлгө айлантып коет деген сөз. Албетте аны колдоно албайт. Колдонсо бул эл аралык басымга душар болот Пакистан. Ошондой эле ал өзүнө дагы таасир этет. Андагы урандын радиациясы экөө чек аралаш болгон үчүн Пакистандагы элге дагы залалыкасын тийгизет. Tizim
nima deydi, radikal bir nimaga aylanib ketdiki, u SSSRni trayektoriyasini qaytardi. 82-yilda Ironda atrofdagi davlatlardagi musulmon davlatlarda, arab xulfasidagi davlatlardan shialarni yig'ib, 82-yilda Ironda yig'ib, atrofdagi mamlakatlarni shialarni gijgijlash katta dasturni SSSR paytida Komintern, siz tarixsiz yaxshi bilasiz, Komintern tuzilgan, dunyoda revolyutsiya qilamiz, boshqa qilamiz deb. Bu yerda bir tanasi asosiy masala nimaga borib taqaladi? Bilasizmi, Iron ochiqdan ochiq hujum qilmagan, lekin aksar qismi hammasi proksi urushlarni moliyalashtirgan. O'sha Bahraynda, keyin yana bir tanasi aytib o'tish kerak, mana Ixtiyor aka yaxshi bilsangiz kerak, 79-yilda terroristlar Makkani egallagan, Ka'batullohni egallaganda Iron Oyatulloh qo'llagan. Makkani egallaganlarni qo'llagan. Bundan tashqari Livandagi juda ko'p proksi kuchlarni, Hizbullohni moliyalashtirib, Livan gullab turgan mamlakatni xonavayron qilishda Ironni bevosita nimasi bor. Birinchi mana siz aytyapsiz, beg'ubor bir qandaydir beozor mamlakat. Suriyadan birinchi masala Ashara kelganda birinchi bo'lib Rossiya bilan Iron askarlarini chiqarib yubordi, birinchi masala. Keyingi masala Kuveytda gijgilagan, Bahraynda shialarni gijgilagan, Yamanda zaytlarni moliyalashtirib mamlakatni parokanda qildi. Mana haligacha nima qila olmayapti. Saudiya Arabistonda shimol sharqida shialar yashaydi, eng ko'p neft qazib oladigan hududida. Ularda ham shialarni gijgilab, mana siz aytyapsiz, tinch, yaxshi rivojlanayotgan davlat, lekin o'zi hujum qildi bo'lyapti-da, bilmagan qiladigan ishi bo'lgan, to'g'ri, xatolar bor, diplomatiya munosabat bu boshqa masala. Lekin Ironni beg'ubor, beozor ko'rsatish bu noo'rin. Chunki yana bir aytaman, Saudiyada shialarni gijgilaganda shialarni. Saudiya 2016-yilda adashmasam, ularning imomini qatl qilgan. Nimr degan odam, yetakchisi bo'lgan, ruhoniysi yetakchisi bo'lgan. Mana shularni ham aytishingiz kerak edi. Keyin yana bir narsa, o'sha aytyapsiz, tinch davlat edi. O'tgan yilmi, qaysi yili Iron Pokistonga ballistik raketlarni otdi. Mayli, xo'p, Amerika yomon, Isroil yomon, savol tug'iladi. Nima uchun Ozarbayjonga qo'llamasa Armanistonni qo'lladi Iron? Nima uchun Ozarbayjonga raketa hujumlar uyushtirdi? Nima uchun Saudiyaga raketa hujum, dronlar orqali? Nima uchun o'zining xalqini 3 minglabmi rasmiy Iron o'zi aytayapti, 3 ming odamni norozilik kayfiyatini namoyishga chiqqan odam 3 mingtasini o'ldirdi rasmiy. Iron o'zi hukumat tan olyapti. Shuni aytilmayapti uni misol. Yana bir narsa, o'sha Iron 90-yillarda SSR parchalanganda Chechenistonda mustaqillik uchun kurashgan. Chechenlar, Ahmad Qodirov, boshqalar. Iron kimni qo'llagan? Rossiyani qo'llagan. Butun Rossiya qanaqa tizim? Yarmi mafiyozniy tizimda, u asli unga qarshi kurash kerak emasmi? Hozir mana Iron kimga dron yetkazib beryapti? Ukrainagami yoki Rossiyagami zug'um qilayotgan yoki O'zbekiston Markaziy Osiyoga bosim qilayotgan Rossiyani ga qarshi urush kerak emasmi agar aslida nima qiladigan bo'lsa? Yana savol tug'iladi. Yaqin ittifoqchisi kim Ironni? Rossiya, Xitoy. Xitoy qanaqa davlat? Ateistik davlat. Aslida AQShga qarshi emas, g'oyasi AQSh yo'q qilamiz, SSSR nima deydi? Katta shaklni yo'q qilamiz deb g'oya bilan unda Xitoyga qarshi kurash kerak emasmi unda? Uyg'urlarga zug'um qilayotgan. O'shaning uchun ular Irandan qo'rqishadi. Arab mamlakatlari Irandan qo'rqishadi. Iran ularni ko'tarilishga undab, ular orqali ularni alsiratishi mumkin. O'shandaqdan bular Amerika bilan biz Amerika tarafida bo'lishimiz kerak. Amerika bilan birga bo'lsak, bulardan biz amanlıqda olabız deb, o'shanki Amerika bilan birga bo'lgan. Andan tushunmagandir, Arab mamlakatlari Amerika taraf bo'lib ketdi, Isroil taraf bo'lib ketdi, Ironga qo'shilmay, Ironga yordam bermaydi deb aytishadi. Albatta, Iranni eng birinchi dushmanimiz deb bilib atsa, ana qatib Iran taraf bo'ladi. Irandalar musulmon deb bilmasa, Arab mamlakatlari misol musulmonlar sunniylar. Misoli, shu yerda bilsak bo'ladi, Saudiya Arabiya, Qatar, Arab mamlakatlari qarmangan mazhab, bu hech qanday qo'rqinchsiz mazhab. Ular terroristlarni o'zlari yomon ko'rishadi. Terroristlarni o'zlari yo'q qilishadi. Ular tinchlikning tarafdoshlari. O'shuning uchun Saudiya Arabiya, shu Arab mamlakatlari, Arab yarim orolidagi mamlakatlar hech qachon bunday mamlakatlarda to'polon bo'lishini xohlaydi. Уверен, что и евреи поймут, что они не туда влезли. Потом, посмотрите, страна скукиш, население, как у нас, Сирия враги, на севере Израиля, на юге Ливана враги, в Иране враги, везде враги. Весь мусульманский мир враги. И везде начали бомбить. А с таким государством и с таким населением весь мир не прихватишь. Bizning kumush o'lkalarindagi siyosatlanuvchilarning deylik barli Isroilni bosqinchi, dunyodagi eng zolim mamlakat deb bilishadi ekan. Hali Ironga kelganda, Iranning jaqtovchilar da bor ekan. Iron o'zini qo'rg'ab atadi. Iron Isroil anday buzuq mamlakat emas. Ankeni qaysi yerda bosib oldi. O'shunday so'rovlarni qo'yayotishadi. Ularga ikkinchi taraf javob beryotishadi. Ular Isroilda eli bo'lgani, ularning Isroilga o'xshab ochiq bosib olgani kuchi yetmaydi.
зулумдук кылган күч жетпейт. Алар ар бир жердеги шиялардын колу менен прокси күчтөр аркылуу ошондой тополоң кылат деп жооп берип атышат.